Ал эми Жүн районундагы Байтек айылында туман баскан суук аба ырайына карабай кыргыздын ат оюндарынын бири Көкбүрү кызуу уланды. Улактар тырты сүйүп ойногондор көрүүчүлөрдүн колдоосун арзыды. Мындай кызыктуу оюнду Чүй облусунун 20дан ашык айыл өкмөтүнөн чогулган жаштар уюштурган. İşçere 2 yıldan beri oblustun mekençil uğuldarı tarafından ötkörülüp kelet. Mındağlardın başkı maksatı oyun arkulu jaştardı birimdike çakırıp, mamlekettin önügüsünü salım koşu. Ölkünün geleceğine kam görgöndör, muğundar arasında ıntımaqtı bekem döğmenin kerektüü mezgilde eldin muhtajlıktarına jardam korsötüp, bergelikte iş alparunu demilgeleşken. Bugünkü gündün sebepkerleri 1985 yılkı tuğulgan jigitter ıntımağın жана Чүй элинин ынтымакка чакырып ушул ынтымагыбыз бекемдесин деп түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келдик. Мына бүгүнкү күнү ошол жүргүзүп кыдырганыбыздын үзүрүн көрүп отурабыз. Бүгүн мына Чүй эли баардык жерден келип мына чоң мааракеге өтүп атат. Бул маареке чоң деңгээлде мына Кудайым буйруса чоң деңгээлде өтүп атат. Пландар жагын айта кетсек, бул Бул нерсе чоң нерседен камтыйт биздин чогулганыбыз. Бул арабызда баягы бизде улакчы балдарыбыз бар, өкмөттө иштеген балдарыбыз бар, бизнес менен занимается эткен балдарыбыз бар, дыйканчылык менен занимается эткен балдарыбыз бар. Ошонун баары башы бирикти. Жаштардын демилгесине күбө болгон айыл аксакалдары аларды колдоого алышууда. Келечек муундун туура кадамга бара жаткандыгын белгилөө менен элдери үчүн көрдөктүү иштерди жасашса деген тилектери бар. Bu жаштардын ынтымагы үчүн ушундай болуп атат да. Болбосо өкмөт мурда илгери союз убагында болчу эле. Азыр андай жок. Өкмөт ар ким өз эмесин сүйрөп атат. Мына жаштарга рахмат. Ушундай нишан кылып ынтымакка чакырып элдин баарын. Бул жалаң гана Чүйдө эмес, бүт айылдык республика боюнча ушундай болсо экен деп ойлойм да. Чүй облусунун Көкбүрү Федерациясы да мындай иш-чараларга активдүү катышып, өз салымдарын кошуп келет. Буга чейин бир топ оюндар болду. Биз бардыгына катышып, ушу өзүн кала тилегибиз айтып, баягы Көкбүрү Федерациясынын атынан ыраазычылык катыбыз алып келип, арда грамоталарын алып келип, ар бир муундарга тапшырып берип атабыз. Бул ар бир поколение өткөрүп келе жатат. Көкбүрүгө дээрлик 60дан ашуун команда катышып, оюнга кызыккандар тартылган. Ар бир топто 6дан улакчы оюн талаасында ат салышып, бардык эреже так аткарылып жаткандыгын белгилейт уюштуруучу. Бардык оюн эми шарты менен 2-2 ойнолуп атат. Бардыгы бирип 64 команда болду. Мына азыр биринчи айлампасы бүтүп калды окшойт, буюрса. Жакшы кырсык курсуу жок, жакшы оюн болуп атат. Буга чейин муундар арасында оюн болуп келаткан, эми биз бул 85-нчи жылдыклар быйыл мүчөлүү жашыбыз экен деп элден бата алуу максатында ушул оюнду өткөзүп коелу деп булак. Мелдештин жыйынтыгында жеңүүчүлөргө акчалай сыйлыктар жана медалдар тапшырылды. Улзат Байырбекова, Шаршенбай Акынбеков, СТВ.